бул азыр бизде эч кандай кызметте жок. Демек сол Назарбаевсиз Казакстан деп айта алабыз ба? Назарбаев не? Назарбаевсиз. А, ну я, арине. Арине. Азыр бүкүл элдеги президенттин жоопкерчилиги өзүнө алды. Эң басты бийликти өз колуна алды. Бәрине өз жооп берет. Эч ким менен акылдашпайт. Мисалы, аны расмий түрдө жарыяланды, айтылды. Азыр мына иш козголуп жатыр. Улуттук коопсуздук комитети. Азыр ал эле башка да азыр ошондой жанагы нелерге байланса, коргоос болсун, нелер көп деген азыр иштер ачылады. Ошол кезде биртиндеп баары ачылады. Бул баштамасы, мындайды биз тек колдоо көрсөтүүбүз керек. Даур аякталды, аякталмады деп айта албайм, бирок ошо киши тарыхта калатын мен камил сенемин. Тарыхка карасак, тоңгуш президент ошондой кыйын замандарда дал ошол кезде чыкпайтын эди. Бир кишкене басылгасын, ойлонгасын өзүнүн ойларын, нелерин жеткизетин эди. Реформалары болсо, ошо ситип ойлонуп кеткен. Азырча менин ойлойт, мен билмейм эмне болгон экен, эмнеге чыкпай аткан, я халык күтүп жүр. Окусунун сөздөрүн айналасы кандай болсо да Назарбаев кандай экен биз билебиз. Азыр сондай заман го, азыр баары сынайт, азыр баары баарынын аузунда шындык, бирок акыйкат деш ким билмейт. Сондуктан мен биринчи туңуш президентти сынамайм. Калай ойлойсуз, Казакстанда Нурсултан Назарбаевдин дәври бүттү ме? Бул туура мен эчтеңе айта албайм, эмнеге десеңиздер, өткөнү дал уйтуп да айтуу менин оюмча катуу сыякта. Өткөнү биз азыр байкап жатабыз ғаламтор боюнча, әлеуметтик желилер боюнча, бирөө булай айтат, бир кишилер булай айтат, бирок менин оюмча ар бир адамдын жетиштигин, ар бир адамдын истеген, мен бир сөз менен айтканда, казакча айтканда, муну тарых көрсөтөт. Демек осы мына жағдай тыншығаннан кейін Нұрсұлтан Назарбаев ел алдына қайтадан шығуы мүмкін, солай ма? Енді біз футуролог емеспіз әрине, бірақ мен ойлаймын, бүгінгі таңда өйтіп бәлен түген прогноз айтып, былай айтып, ананы айтып, бұл қате пікір. Ол кісінің тарихи тұлғалық бейнесін оны жоққа шығармайды, ешкім шығара да алмайды. Ал бұл жердегі мүмкін осындай қиын кезеңдерде қасындағы адамдардың сайып келген кезде тіпті бауырындай болып кеткен адамдардың бүгіндегі жасаған мысалға опасыздықтары оған кері әсер берсе де керек. Екінші мәселе, мүмкін сырқаттанып жатыр ма, ауыр ғой жағдай, жас кісі емес, бәлкім басқа бір үшінші бір күштер пайдаланып жатыр ма. Қысылтаяң кез, қиын кез, дәуірдің дәуірге кетуі,